Сапия Сапарбаеван Екулу Ахчернен сотолуп жатканын айтат. Анткени 9 январда Баткен районунун Кокташ айылында Кыргыз-Тажик чекарасында чыр-чатак орун алып, окуяга Сапия Сапарбаевандай Экулу айыптуу деп айтылып, массалык башалмандыктарды уюштуруу деген күнө коюлган. Ал эми балдарын бирөөсү 2-чи топтогу майып. Ушу балдарымды мына январдын 11-де кармап, ушу балдарым үчүн 2-чи группадагы майып, майыптыгына карабай. Ушун кармап бүгүн дагы сотуга келдик. Сот болот деп атат. Билбейм, сот болобу, болбойбу. Дагы ушинтип эле элди сарсанчылык кылып, биз бийликтен суранабыз. Бардыгыңыздан губернатордон, президенттен, бардык чоңдордон суранабыз. Ушул балдарды жардам берип, элдин көйгөйүн угуп, ушуларды актап берип. Массалык башаламандыкты уюштурду деп айтылган жарандар 28 февралда үй камагына чыгарылган. Ошол убакыттан бери 7-8 жолу сот болгон. Бирок соттун жыйынтыгы чыга элек. Жергиликтүү эл соттон облус жетекчиден жана президенттен айыпталып жаткан кокташтыктарды актап берүүнү суранышууда. Тажылар үйлөргө атып асса, ташты уруп, чыпырларын, айнектерин сындырып асса, тым эле отура бериш керек бе? Карап отурбайт да эч ким иш жакта. Ошон үчүн булар эми ушу элим жерим деп чыккан, ушу бир коргондо жүрсө эле шеттен тутуп кеткен бул балдарды. Ошонун бери ушу сарсанчылык күндө жүрөбүз. Буларды эми мен бошосун, булар эми бала багат. Меникимде 5 уул бар, баары жейм, кийем, ичем деген чоңоюп калган балдар. Эң немеси атасы ушу иштеп таап бага турган ушу атасы. Тажик коңшулаш туугандар ушунчалык тынчтыкты бербей, биздин айла кол салуу канчадан бери угуп атасыздар, канча жылдан бери кол салуу болуп даже кумурска дагы эле өзүнүн үйүн кооруйт да, кумурсканы да эле чукусаңыз чагат да. Ошол сыяктуу эле бизди өзүбүздүн территорияны карап аткан балдарды, өзүбүздүн ушунчалык караган балдарыбызды кандайдыр бир туура эмес маалымат менен кармап койдулар да. Мен түшүнөм эми мага чоңдорго дагы эле туура эмес маалымат жеткен, туура эмес маалымат аркылуу кармап койду. Ошондуктан бул балдарды мындай актап чыгарып койгону суранат элек да. Баткен райондук сотунун судьясы Расул Жолдошалиев камерага айтып берүүдөн баш тартып, кагаз түрүндө гана маалымат берерин билдирди. Соттун берген маалыматына таянсак, 22 июнда боло турган соттук отурум 2 июнга калтырылды. Себеби чек арадагы чырдан тажик жарандары тараптан жабыркагандар жана күбөлөр келбей калгандыгын жүйө келтирүүдө. Айжамал Мырзадолот кызы, Азатбек Курбанбеков, 7-канал, Баткен облусу.